Кыргыз өңү Чокморовтун өңүндөй деп айтылган таамай сөз баарыбызга маалым. Актердун жөнөкөйлүгү, чевердиги, тайманбас өжөрлүгү, ал жараткан образдарында оңой менен жеңилбестиги, баатыр элдин уулу экенинен кабар берип турат. Сүймөнкул Чокморов кино тарыхында жана живописте эң чоң ролду ойногон алып талант. Жаштайынан жаратылышка жакын болуп, аны менен болгон гармониясы сүйүүсү сүрөтчүлүк өнөрүн пайда кылды. Азыр анын эмгектери сүрөт өнөрүндө салмактуу орунду ээлеп келет. Учурда кыргыздын чыгаан актёру жана сүрөтчүсү Сүймөнкул Чокморовду эскерүү көргөзмөсү жүрүп жатат. Сүймөнкул Чокморов 600'дөн ашуун эмгектин ээси, ал эми анын негизгилери Кооператив атындагы музейдин алтын фондунда сакталган. Кыргыз элинин бактысына бүткөн Нукура талантын көргөзмөсүндө 44 живопись орун алган. Сүрөтчү чыгармаларында кыргыздын жашоо турмушун, каада салтын, замандаштарын чагылдырып, сүрөттөрүнүн көбүн өзүнүн туулган жери Чоңташ айылында жараткан. Майрам, эне, менин уулум сыяктуу сүрөттөрү живописттеги мыкты чыгармалардан болуп эсептелет. Азыркы муундун жаштары дал ушул таланттай болсо дейм. Анткени Сүймөнкул Чокморов өзүнүн үлгүлүү жашоосу, жасаган эмгектери, аткарган ролдору менен көп кырдуу талант экенин көрсөтүп турат. Эскерүү жумалыгын анын ачык түстүү палитрасына жаралган сүрөттөрүн көргөзүү менен баштадык. Көргөзмө жаңы муунга анын ким экенин таанып билүүдө көмөкчү болот деп ишенем. Сүрөтчү 1939 жылы 9 ноябрда жарык дүйнөгө келген. Ал эми чыгармачылыгын 1964 жылы Ленинграддагы Көркөм академиясында баштаган. Мындан 3 жыл өтпөй СССРдин сүрөттөр союзунун мүчөсү болуп калды. Сүрөт өнөрүндө Сүймөнкул Чокморов пейзаж, портрет жанрын актаган. Ал эми портрет жанрынын эң көрүндүктүү сүрөтү Саякбай Каралаевдин портрети болуп саналат. Сүймөнкул Чокморов талантынын көп кырдуулугу менен көпчүлүккө таанылып, кыргыз көркөм өнөрүнүн казынасына өзүнүн чоң үлүшүн кошкон. Азыр да бул вазыйпаны улантып, жаңы муунга жакшы үлгү болуп келүүдө. Бул Сүймөнкул Чокморовдун болгон окуяларын да ошо сүрөттөрдө чагылдырган экен да. Көптөгөн таасирлерди алдык. Сүймөнкул Чокморовдой адам болгонго дайым умтулуп жүрөлү деп жаштарды ошого чакырып кетет элем. Ар кандай жерлерде жүрөлү, ушундай маданий имараттарда жүрүп, баарыбызга китептерин берип, жакындан тааныганга да шарт түзүп берип атышат. Музейдин жетекчисине жана муну уюштургандарга да чоң рахматыбызды айтышыбыз керек. Бир жаңы дем күч берет десек болот. Айрыкча биздей жаш талант, ушундай жаш чыгаан уулдарына жакшы көргөзмөдөн бир элге алдык десек болот. Чокморовдун табият тартуулаган талантынын маанилүү сапаттары кинодо да ачыкка чыккан. Караш караш тасмасында Бактыгулдун, Жамилада Даниярдын, Көк мелжиген тоолордо Байтемирдин, Кызыл алмада Темирдин образдарын жаратуу менен Сүймөнкул талантынын эң негизгисин көрсөтө алган. Бул образдардан анын чеберчилигин гана эмес, адамдык жеке мүнөзүн да байкай алабыз. Я так хотела посмотреть парад. А я работала, Нара. Не смог за тобой прийти. Я знаю, ты рисовал 1 мая. Бүгүнкү күндө Чокморов тирүү болгондо 77 жашка толмок. Өзү арабызда жок болсо да, калтырган эмгектери, экрандагы образдары түбөлүккө сакталып калды. Жаркынай Бешенбиева, Кайрат Сарбагышев, НТС Таңшоола.